Баткен шаарында 3 эс алуу паркы бар. Бирок үчөө тең учурда кейиштүү абалда. Шаардын борборундагы 2 эс алуу паркы толугу менен жаңыланат дегенден бери 2 жыл өттү. Бирок ушул күнгө чейин өзгөрүү жок. Жергиликтүүлөр шаардык бийликти күнөөлөп, нааразычылыгын айтышат. Областтын, шаардын көркө жүзү боло турган жер. Эми ошол көркө жүзү боло турган жерде элге шарт түзүп, жакшы акыбалга келтирип, тезирээк шарт түзүп берсе, албетте жакшы болот эле. Мурда жакшы мындай аттракциондор бар болчу, кичине болсо дагы жаштарга бир эме бар болчу да, муну оңдоп түзөөдөн өткөрөбүз деп эме кылган. Эми мына арадан 2 жыл убагы өтсө дагы кайра адам ыйлай турган кейипке келип калды да. Шаардык бийлик болсо парк мэрия тарабынан эмес, эл аралык уюмдар тарабынан каржыланып, оңдолот деп билдирди. Каржылаган тараптын койгон талаптарын мэрия аткарган. Ал эми эмне себептен кечигип жатканына жооп бере албайбыз деп билдирди Баткен шаардык муниципалдык менчик департаментинин директору. Жергиликтүү бюджеттен болгондо мындай айтканда биз өзүбүз ошо кечиккениге, же болбосо өзүбүздүн талаптар, өзүбүздүн Кыргызстандын, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын негизинде, же болбосо бекитилген баягы правовой акт нормативдер менен иш алып барат элек. Бул жерде дүйнөлүк банктын баягы талаптары менен болгондукка байланыштуу анын кечиккениге, кээ бир иштердин баягы созулуп өзүнүн нормасы менен кететкенден ага биз жооп бере албайт экенбиз. Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен Баткен шаарында жалпысынан 8 объект курулат. Ага 8 миллион АКШ доллары бөлүнгөн. Ал эми курулушу кечеңдеген эс алуу парктары да жогоруда айтылган 8 объекттин ичинде камтылган. Курулуш Арис программасы тарабынан аткарылмакчы. Аристин Баткендеги координаторунун айтымында, чек арада болуп өткөн окуялар курулуштун кечеңдешине алып келген. Эскиздерин көрсөтүп, сос объекттердин, жолдордун баардыгын биз презентация жасаганбыз. Азыр бүгүнкү күндө ушул парктар боюнча долбоорлук проектный сметный документациялар жасалып атат. Жакынкы күндөрдө бүтүп калат. Бүтүшсө биз экспертизадан өтсө биз тендерге берип, уже немени баштайбыз, курулушун. Белгилеп өтсөк, эл аралык каржы уюмдары тарабынан буга чейин Баткен шаарында 5 миллион еврону түзгөн таза суу долбоору ишке ашып, бирок ушул күнгө чейин таза суу көйгөйү чечиле элек. Ал эми 8 миллион АКШ долларын түзгөн курулуштар кандай болот, убакыт көрсөтөт. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.